Рахмат Тахмина, сонун жаңылыктар менен бөлүшүп өттү. Акыркы жаңылык мага аябай жакты да. Демек, пенсия алып, чет мамлекеттерди кыдырып, дүйнөгө саякатка чыкса болот турбайбы, э? Азыр эми мындай карап келе турган болсок, Кыргызстанда азы 1000 сомдон 1,5 000 сомдон башталат да, анан эң көп алганы 5000 сомго чейин алышы мүмкүн да. Анан мен ойлонуп атам, кантип барышат болду экен саякаттаганга депчи. Сиз мисалы барат белеңиз ушу чогулту алып саякаттаганы пенсиянын акчасы ушундай акчасы менен. Эгерде мен орто эсеп менен 3000 сом ала турган болсом, аны 10 айда топтосом 30000 сом болот экен. 12 айда 36000 сом болот экен, э? 36000 сомго мен кайсы жака барышым мүмкүн? Ош облусуна барып келсеңиз болот. Ош облусуна барып келсеңиз болот. Жалал абад облусуна барып келсеңиз болот. Ысык көл облусуна барып келсем болот. Анан дүйнөгө саякаттайын. Дүйнөгө саякаттайын десем, анан бир аз жетпей калып, анан капа болуп калам дедим. Менин кемнегедир жетпей калды го деп, э? Эгер ушул министрдин орун басары айткан сөз туура чын болуп келсе, мен пенсияны күткүм келип кетти анын кедей. Пенсия чыккым келип кетти. Пенсия чыккым келип кетти. Албетте, бул нерсе баягы балким айтып атканда айтылбай турган сөз эле чыгып кетти, өзү эле болуп кеткен окшойт, э? Балким. Эмнеси болсо дагы биз программабызды улайлы. Ооба, улайлы дагы. Мына программасында студиябызда конок бар, тааныштырып өтөлү. Ооба. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Күздеми марафонунун уюштуруучусу Зина Кабылбек кызы биздин студиябызга конокко келди. Кош келиңиз. Саламатсыздарбы? Маанайыңыз жакшыбы? Абдан жакшы. Сиз дагы эгерде ушундай акча чогултуп, пенсияга чыксаңыз. Саякаттоого барат белеңиз? Мен жакында эле бир окуяны айтып бергим келип жатат. Жакында эле мен Бишкек шаарында бир кофейнялардын биринде отургам. Анан биздин жаныбызга бир ата келип отурду, орус улутунда экен. Анан ал ата болсо пакетине нан салып алып, ошону көтөрүп жеп жүрүптүр. Ошону жеп отурат. Анан чай эчтеке деле өзү эчтеке жок. Анан мен аны көрүп чындыгында аябай боорум ооруду. Мен ойлоп кеттим, үйү жок киши окшойт деп жанына барып сүйлөшсөм, пенсия экен, канча пенсия аласыз десем, ошо 5000 сомдой алам дейт, такыр жетпейт мага дейт. Аны көрүп аябай боорум ооруп, анан ойлодум да, эми карыган учурда адамдар көп ооруйт эмеспи? Анан ооруганда алар дары алат, анан жашаш керек, анан ошол акчаны топтоп алар саякаттагысы деле келбей калат болуш керек да, ушундай акча аз болгондуктанчы. Балким ошол аксакалдын баягы тамак жебей үнөмдөп, нан жеп жүргөнү ушул саякатка топтоп. Балким. Келиңиздер, чайдан алыңыздар, чайдан ичип отуралы, анан жакында боло турган Күз марафону туурасында сурайлычы. Бул марафон 3 жылдан бери өтүп келе жатыптыр, э? Ооба. Быйылкы жылды октябрда канчасы дедиңиз? 7 октябрда болуп өтөт экен, ушул туурасында айтып берсеңиз. Негизи биздин коомдук уюм Тонус деп аталат. Биз ошо 3 жылдан бери Күздеми, Жаздеми деген марафонду, жарым марафон жана марафондорду өткөрүп келе жатабыз. 2016 жылы жаңы баштаганда бизде болгону 350 адам катышкан. Былтыр бир жыл өткөндөн кийин 1000 адам катышты. Эми быйылкы жылы болсо биз аябай чоң максат койгонбуз өз алдыбызда 2000 адам чогулталы деп. Азыркы учурда 1000ден ашуун адам катталды. Анан быйылкы жылдын өзгөчөлүгү бул биз эгерде мурда биз жарым марафон өткөрүп жүрсөк, быйыл болсо марафон өткөрүп жатабыз. Марафон бул 42 чакырым. Ошо чуркап өтүш керек. Бизде 8 жол болобу же дөңсөлөр тегиз жолдо болот. Жанагы аэропортко кетип бараткан жолдо Аскаташ деген мемориалдык комплекс бар, Бишкек жазуу бар жерде. Ошол жерден старт жана финиш болот. Негизи биздин марафондо Күздемиде быйыл 4 чакырым бар. Бул 5 чакырым, 10, 21 жана 42. Бул иш чара спорт сүйүүчүлөрүнө арналган. Андыктан эгерде бизде чуркап жүргөн адамдар болсо, чуркаганы жакшы көрүп спорт сүйүүчүлөр болсо жана кээ бир адамдар бар эмеспи, ошо максатка умтулуп, жеңүүчү аталайын деп ошондой максаттарын бизде келип ашырса болот. Анткени ал жакта биз ар бир катышуучуга медаль беребиз. Ар бир катышуучу чуркап келип, медаль алып, үйүнө тагып мактанып жүрсө болот, э? Мактанып. Анан сиз
айтып кеттиңиз жанагы мен 42 чакырым дегенде коркуп баштадым эле да. Катышайын деп ай 42 чакырымыбыз жетпей калам деп анан көрсө жанагы 5 чакырым анан андан чакырымдар болуп ким кайсы жерге жетсе өзүнө жараша медаль алат э ошондой болобу? Ооба жок негизи бизде эң биринчи каттоодон өтүп атканда өзү тандайт мен 5 чакырым чуркайм деп. А эгерде 5 чакырым чуркап туруп дагы күчү калып улап кетсе болобу? Бизде негизи андай болбойт анткени биз ар бир катышуучуга номер беребиз. Ал номер атайын кийизден жасалган болот. Ошол номердин артына чип тагылат. Ошол чип ар бир катышуучунун өзүнүн атына жазылат. Атына анан канча чакырым чуркай тургандыгы боюнча маалымат бар. Ошондуктан ал 5 чакырым чуркаганда ошол чип минута секундасына чейин санап берет. Ошо адам канча чакырым чуркаганы. Ошонун бардыгы ошо биз уюштуруп анан ар бир катышуучу ал иш чара бүткөндөн кийин биздин сайтка кирип өзүнүн кандай десем результат билсе болот. Демек жанындай алсак болбойт экен да, мен 42 чакырым десе бул жерге унаа менен барып туруп 1 чакырым калганда түшө калып чуркап жетип алайын десем болбой калат турбайбы анда? Ооба, тилекке каршы андай болбойт. Коркунучуңуздун баары чыгып калмак экен да, ушул жерден айтпагандачы жол калмак экенсиз да. Анда коопсуздук жагы кандай каралган? Мисалы 5 чакырымга деле жетпей чуркай албай деми кысылып же өзүн жаман сезип жыгылып калгандар бар болушу мүмкүн, өзүн жоготкондор бар болушу мүмкүн, ушул жагын айтып кетсеңиз. Ал биз ал жагынан бардыгын эметип карап чыкканбыз. Ооба ал жакта скорая помощь деген эки атайын ошондой тез жардам бар. Тез жардам бар, жанында жүрөт эки машина. Ооба негизи биз марафонду өткөрүп жатканда бир жол жабылат. Ооба ал жерде жанагы милиционерлер болот караган, ар кандай көп ыктыярчылар болот, анан жанагы тез жардамы дагы болот. Ошондуктан эч кандай коркпой эле катыша берсе болот. Макул, анан жанагы берки тамак жагын айтыңызчы, ошо эмне тамактар берип турасыздар, суу берип турасыздарбы? Ооба, ооба. Эгерде 42 чакырымды чуркап өтсө бул 6 саатка созулат, э? Ооба, 42 чакырымды 42 чакырымга негизи лимит коюлган. 6 сааттын ичинде ошол аралыкты чуркап өтүш керек. Анан 6 саатта суу ичиш керек, тамак ичиш керек, э? Ошол жагы кандай? Чуркап баратканда биз суу сайбыз го, суу сайбыз. Кээ бирлеринин кандай десем глюкоза түшүп кетет, таттуу жегиз келет. Ошолордун баарын биз ойлонуштуруп ар бир 5 чакырымдын арасында атайын пункт питания деген болот. Ошол жерде суу, банан, апельсин жана башка жемиштер болот жана суу. Суу болот бекер, ал чуркап баратып ыктыярчылар атайын берип турат. Ооба, ошону барып жеп өзүн күчтөрүн чогултуп анан кайра чуркап кетсе болот. Сиздер мындай кылып коюшуңуздар керек экен. Мен сизге бир идея айтайынбы? Ар бир 10 чакырымга, ошол 42 чакырым чуркай тургандарга ар бир 10 чакырымга монтип коюшуңуздар керек экен. 10-чу чакырымда жана таттуу берилет, шекер менен гамбургер, кийинкисинде балким тоок этинен шорпо берилет, анан кийинки чакырымда палоо берилет. Жетсеңиз шишкебек менен 5 бармак деп койсоңуз ошого карап туруп чуркасыңар керек. Тамакты элестетип алып эле чуркап кете бересиң бул жерде. Бирок негизи көп адамдар ошентип ойлонот. Мен дагы 2 жыл мурун өзүм 42 чакырым чуркагам көлдөн. Анан чуркап баратканда эми биз өзүбүздө ар кандай кандай десем мындай мотивация берип чуркайт эмеспизби? Анан мен чуркап баратканда 35-чи километрге чейин жакшы эле чуркадым, чуркап баратам, баарын ойлонуп. Канча убакытта? Меники 5 саат болгон. Анан акыркы чакырымдар калганда ушу тамакты ойлонуп баштадым. Азыр мен лагман жесем, мен азыр манты жесем, плов жесем деп мындай аябай негизи тамак чындыгында дем күч берет экен. Ойлонуп эле чуркап кете берсең болот экен. Жанагы ыктыярчылар сизге суу берейин десе жок, лагман, лагман деп чуркасаңыз керек. Ооба, ошондой болот экен. Анан кандай мисалы күчүңүз жетти ошого эмне болот экен? Балким биздин телекөрүүчүлөр 42 чакырымды мынтип айтканга оңой болуп атса керек, анан жете аламбы жете албаймынбы деп ойлонуп калгандар, анан сиз айтып кетсеңиз, мисалы буттар иштебей калышы мүмкүн. Жашыңыз канчада? 24. 24. Сиз чуркаганда канчада элеңиз? 22. 22 жашында мына ошол 42 чакырымды чуркап өткөн экен, э?
Биздин телекөрүүчүлөр деле мен деле чуркай алам, мен деле мынчада жаш улуураактар деле чуркай берсе болобу, жашына карабай. Негизи жаш чектелбейт, 18 жаштан өйдө болгон болсо, анда 21-42 чакырымга катталып катыша берсе болот. Негизи бизде көп адамдар ойлойт эмеспи, бул спорт деген жаш адамдар үчүн деп. Так ошол марафон бул бардык жаштарга экен да, анткени биздин марафондо былтыр балким 2 жыл мурун бир апа катышкан, 80 жаштан өйдө болчу. Бизде пенсионерлер сүйлөшүп кетпедикпи? Пенсионерлер да катышат. Алар менден да катуу чуркап. Ай-ой. Апалар, аталар катышат. 40 жаштан өйдө, 50 жаштан, 60 жаштан өйдө. Ат башыдан, Оштон, ар кандай биздин Кыргызстандын аймактарынан жашы улгайган эле апалар, аталар келип катышат. Аларды көрүп биз эми ойлойбуз да, эгерде аталар чуркап жүргөн болсо, биз эмнеге чуркай албайбыз? Жанымызда бир апа турса, апанын жанына мынтип кыйынсынып турсак, бир маалда карасаң апа кеткен да. Ооба, ошондой эле болот. Анан бир нерсе айта кетейин дедим эле, негизи бул 42 жана 21 чакырым көп. Көп эле күчтүү талап кылат эмеспи, ошондуктан даярданыш керек атайын. 42 чакырымга 4 айдан өйдө даярданыш керек, 4 айдан 1 жылга чейин. Биз ар дайым чаба калып турабыз. Азыр экөөбүз 1 чакырымдан кийин эле. Биз 5 чакырымга даярданышыбыз керек. 5 чакырым канча даярданыш керек? 5 чакырымга 2-3 жума даярданса болот. Баары бир жетишпей калдык. Ага да жетишпей калдык. Бирок жаш эми качып жибергилечтик. Катыша берген 5 чакырым оор эмес. Анан менде мындай суроо пайда болду. Макул, катышалы. Анан марафонго бир миңдей адам катталды деп атасыз. Анан бекер эле катышабы же акча төлөшөбү? Бул аябай көп чыгымды талап кылгандыктан азыркы учурда 1200 сом болуп жатат каттоонун баасы. Бирок биз август, июлда баштаганбыз, ал учурда 600 сом болчу. Ошо жакындаган сайын биз ошондой бааны койгонго коюш керек болуп калды. Азыркы учурда 1200 сом, бирок ал акчанын ичине сумка берилет атайын биздин жакшынакай логотип менен, жана ар бир катышуучуга медаль. Ал медалдын сапаты аябай жакшы, анткени биз чет өлкөдөн атайын заказ кылганбыз. Анан жанагы тамак эмес, жана суу, жемиштерди жесе болот. Жана ошондой эле шоу программа. Бул негизи чоң спорт майрамы да, анткени ал жакта ырчылар келишет, бийчилер келишет. Аябай чоң мындай өзүнчө бир спорт майрамы. Ошондуктан балдарын катыштырса болот. Дагы бир нерсе айтайын дедим эле, негизи биздин марафондо кичинекей бөбөктөрүбүз үчүн дагы атайын чуркоо уюштурулат. Ал 4 жаштан өйдө, 14 жашка чейин болсо 500 жана 300 метрге чуркаса болот. Атайын дагы балдар үчүн ошол биздин иш чаранын алкагында атайын балдардын чуркоосун да уюштурабыз. Жакшы экен. Ал балдарды, эгерде балдарды катыштырабыз десе, алдын баасы 200 сом. Бирок ошо баанын ичине жана андай медаль, анан балдар ар бир катышуучу бала кичинекей, алар белек алышат. Жашынакай белектер. Сонун айтып эле атасыз, эми күнүн айтыңыз качан болот? 7 октябрда. 7 октябрда. Ооба. Бирок 7 октябрга чейин, 6 октябрга чейин каттоодон өтүп ошо жетишип калыш керек. Ооба. Азыр чуркап жүргөндөр катталыңыздар дейли, антпесе кыйналып калышат го. Ооба. Сайтты айта кетсем болобу? Тонус чекит кейжи сайтына кирип ошол Тонус. Тонус чекит кейжи сайтына кирип ошол жактан маалымат алып, биздин телефондорубуз да жазылган, бизге чалып маалымат алсаңыздар болот. Сизге чоң рахмат, Зина. Мына ушундай жакшы спорттун бир майрамын уюштуруп атканыңар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Дайыма жашоо образыбыз мыктуу болсун, чуркайлы, билейли ырдайлы. Анан албетте бекем ден соолукта бололу дейли. Күз деми марафонун уюштуруучусу Зина Кабылбек кызы мына бизде сейрек жашоого, таза жашоого жана албетте мындай оорусуз жашоого үндөп келет экен. Биз кийинки марафонго катышканга аракет кылалы, быйылкы жылдан баштап чуркап. Буюрса жаз марафонуна катышалы. Ооба, ошого даярданалы. Эми биз таң маанай программасын улантабыз.